Тажик чегарасында тажиктер окоп казып, кыргызстандык жашоочуларга коркунуч жаратууда. Мындай билдирүүнү Жогорку Кеңештин депутаты Аккулу Бердиев парламенттин жыйынында айтты. Эл өкүлү ага жергиликтүү тургундар чалып, тынчсызданып жатканын белгиледи. 1990-жылы биринчи чоң кол салуу Чоң Алайда болгон. Азыр дагы ушундай коркунуч жаралууда. Өкмөт башчы Улукбек Мариповду чакырып, ушул боюнча маалыматын угалы. Тез арада чечим кабыл албасак болбойт, деди Бердиев. Мындан улам төрага Талант Мамытов министрлер кабинетинин Жогорку Кеңештеги өкүлү Алмазбек Абытовго маалыматты тактап берүүнү тапшырды. Деген менен Чоң Алай районунун акими Өскөнбай Мамажакыпов депутаттын билдирүүсүн төгүнгө чыгарды. Учурда кырдаал туруктуу, ал жерде делимитация, демаркация боло элек. Такталбаган 1010 гектар жер бар. Аны негизи кыргыз тарап жайыт катары пайдаланып келген. Бүгүнкү күндө ал жакка мал өтө баштаганда Тажикстандын аскерлери кармап алган. Эки тараптын чегара заставаларынын башчылары сүйлөшүп, мал ээлерине кайтарылууда. Сүйлөшүүнүн негизинде такталбаган аймакка кирбей туруу макулдашылды. Ал жерге тажик аскерлери көзөмөл жүргүзөбүз деп келишкен. Тажик тарап техникасын алып келип, окоп казыптыр дегендин баары жалган, деди аким. Аны менен катары чегара кызматы билдирүү тараттып, саат 12:30 карата абал туруктуу экенин кабарлады. Кечээ 18 майда Унжу Булак аймагында эки өлкөнүн чегара кызматтарынын Ош облусу жана Ляш району боюнча өкүлдөрү жолугушкан. Жыйынтыгында Кыргызстандын да, Тажикстандын да аскерлери Унжу Булак аймагындагы чегара такталганга чейин көзөмөл жүргүзбөйт деген бүтүмгө келишкен. Биргелешкен кайгылуу жүргүзүү тараптардын макулдашуусу менен ишке ашырылат. Азыркы тапта Чоң Алай районундагы чегара бөлүмү штаттык режимде иштеп жатканы белгиленди. Ал эми кыргыз-тажик чегарасындагы жаңжалдан жабыркагандарга жалпы 98 миллион сом чогулду. Бул тууралуу чогулган каражаттарды көрсөткөн сайтта жазылат. Ага ылайык өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлчүлүгүнүн аппаратынын эсебине 90 миллион 779 миң 469,16 сом. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин эсебине 2 миллион 218 миң 573 сом. Жана Бишкек шаарынын мэриясынын эсебине 5 миллион 885 миң 634,37 сом түштү. Белгилей кетсек, учурда чогулган каражаттар коротула элек. Бишкекте акыркы коңгуроону кадимки форматта өткөрүү пландалууда. Вице-мэрдин айтымында салтанатты аралыктан өткөрүүнүн эч кандай артыкчылыгы жок. Балдар ансыз деле мектепке келип, бири-бири менен байланышта. Андан улам салтанат атайын иштелип чыккан алгоритмдин негизинде санитардык эпидемиологиялык эрежелерди сактоо менен өтөт. Мындай чечим штабтын жыйынында кабыл алынды. Эске салсак, буга чейин өлкө боюнча мектептерде акыркы коңгуроо онлайн форматта өтөөрү айтылган. Кыргызстанга 420 миң доза вакцинанын келиши күтүлүүдө. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Жылдыз Бакашева билдирди. Анын айтымында препарат дүйнөлүк COVAX программасынын алкагында жеткирилет. Учурда Россиялык Спутник V вакцинасы толугу менен сайылып бүтүп, экинчи дозасы гана калды. 24-25 майга чейин 75 миң кишиге эсептелген кытайлык Sinopharm вакцинасы дагы бүтөт. Ал эми республикада вакцинация кампаниясы 29 мартта старт алган. Ал арада дүйнөдө COVID-19 инфекциясына каршы вакцинанын кеминде 1,5 миллион дозасы сайылды. AFP кабар агенттиги 18 майда расмий маалыматтарга таянып жазганына караганда, бул сандын 5тен 3 бөлүгү Кытайга, АКШга жана Индияга туура келет. Жалпы жонунан 210 өлкөдө эмдөө жүрүп жатат. Чоң кишилердин дээрлик 60% вакцинациянын 2 дозасын тең алган. Израиль иммунизация жагынан биринчи орунда турат. Британияда 54% кишиге жок дегенде биринчи доза сайылды. АКШда бул көрсөткүч 48%ды түзөт. Европа биримдигинин калкынын 32% вакцинанын 1 дозасын алды. Ал тапта пандемиядан катуу жабыркап келаткан Индияда шейшембиде бир суткада коронавирустан 4,5 миңден көп киши көз жумду. Ошол эле маалда илдетке чалдыккандардын саны төмөндөп жатат. Буга чейин күнүнө 300 миңден кем эмес жаңы беттап катталып келген. Инфекциялангандын жалпы саны 25 миллион кишиден ашты. 18 майда Парижде Африка өлкөлөрүнө пандемиянын кесепеттерин жоюуга жардам берүү жолдору талкууланды. Ал эми Европанын бир катар жеринде карантиндик чаралар четинен алынууда.
Өзгөчө кырдаалдар министрлиги шашылыш билдирүү таратты. Ведомствонун маалыматына караганда, үстүбүздөгү жылдын 19 майында күндүз жана 20-22 май күндөрү республиканын тоолуу жана тоо этектериндеги райондорунда туруксуз аба ырайына жана күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу сел жүрүшү мүмкүн. Дарыяларда суунун деңгээли көтөрүлүшү ыктымал. Буга байланыштуу министрлик жарандарды сак болууга чакырат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, азырынча сиздерге жеткирилүүчү маанилүү кабарлардын топтомун мына ушулар түздү. Ал эми күндүзгү жаңылыктардын топтомун кечки чыгарылышын толукталган вариантын саат 20:00 көрө аласыздар. Күнүңүздөр ийгиликтүү улансын, амандыкта жолугушалы.